Популярный десем, Нурлан Насип менен Самара ырдаган ыр деп калды эле. Ошол ырга пародия жаздым. Нурлан ырдап атат экен. Самар эжем аткан таңдай, Асан акем өзү кандай, кандай, кызганбайбы андай. Жүргөн жери өзү ош бекен, Асан акем үйдө жок бекен, кетпейлиби жеңем, айтыңыз кандай десе, Самара: Батыр жигит болсоң абай, сендейлерди көргөм далай, канча кызга кызыкпагын андай. Балдарымдын өзү урмат го, Асан акең мага кымбат го, көзүңү кысып жүргүн сен андай. Анда мага эмне кылуу керек? Жалжактабай жакшы жүрүү керек. Үйүңүзгө коркпой баруу керек, өз ажалы менен өлүү керек. Көзүңүздү жаткан ыйгарбай, өзүңүздү бекер кыйнабай, Асан акең менен болоюн бирге. Асан акең менен болоюн бирге. Ошко келсем, ким популярный десем, Нурлан Насип менен Самара ырдаган ыр деп калды эле. Ошол ырга пародия жаздым. Нурлан ырдап атат экен. Самар эжем аткан таңдай, Асан акем өзү кандай, кандай, кызганбайбы андай. Жүргөн жери өзү ош бекен, Асан акем үйдө жок бекен, кетпейлиби жеңем, айтыңыз кандай десе, Самара: Батыр жигит болсоң абай, сендейлерди көргөм далай, канча кызга кызыкпагын андай. Балдарымдын өзү урмат го, Асан акең мага кымбат го, көзүңү кысып жүргүн сен андай. Анда мага эмне кылуу керек? Жалжактабай жакшы жүрүү керек. Үйүңүзгө коркпой баруу керек, өз ажалы менен өлүү керек. Көзүңүздү жаткан ыйгарбай, өзүңүздү бекер кыйнабай, Асан акең менен болоюн бирге. Асан акең менен.